Улттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Кемпирова суу сактагычы жайгашкан жерлерди алмашууга каршы чыккан өзгөн райондун тургундары менен жолугушуу үчүн келди. Кемпирова суу сактагычы жайгашкан жерлерди алмашууга каршы чыккандар 20-апрелден тартып мөөнөтсүз митингге чыгышкан. Алар тийиштүү кызматтарды жана атайын кызматтын жетекчисин жеринде келүүнү талап кылышкан. 10 күндөн бери ошо Кемпирова суу сактагычынын тегерегиндеги маселе боюнча элдин көптөгөн суроо талаптары чыгып атат. Ошон үчүн ошол элдин суроо талаптарына жооп бериш үчүн мен мына азыр экинчи жолу келип атам. Өткөндө дагы келип Кара суу районунун Ынтымак айылында ушу Кемпирова суу сактагычынын жээгинде жолугушуп кеткенбиз. Ал жерде элдин ошол койгон талаптарына ылайык чечим кабыл алууга аракет жасадык жана кабыл алдык. Эч ким эле бирөө өзүнүн жерине ме деп карматасы албайт. Же болбосо баардыгы эле биздин оюбуздагыдай биз каалагандай чечиле бербейт. Алар дагы өзүнүн талаптарын коюп атат, алар дагы өзүнүн мындай бир сунуштарын киргизип атат. Ошол талап сунуштарды биз карап отуруп эки элге, эки мамлекетке тең ыңгайлуу боло турган кылып чечимдерди кабыл алып атабыз. Атайын кызматтын жетекчиси күн мурун Баткен облусунда жүз берген инцидент сыяктуу чек ара маселесине байланышкан бардык жагдайлар мамлекет башчы Садыр Жапаровдун жеке көзөмөлүндө экенин билдирди. Коңшулаш жашаган элдин коопсуздугу, тынчтыгы үчүн тактоо иштерин тездетүү зарылдыгын белгиледи. Ошол коңшу мамлекеттер менен чек араны тактап бүтпөй турган болсок, мындай конфликттер мындан ары да боло берет. Себеби ошол чек арага жакын жайгашкан жерлерде элдер көп, алардын талашкан жерлери көп. Ошону биз эки мамлекет ортосунда чек араны тактап, чек араны коюп, ушу кайсыл жер биздики, кайсыл жер башка өлкөнүн экендигин аныктап коюшубуз керек да. Ошого мына аракетибизди жүргүзүп атабыз. Тезирээк аныктасак, тезирээк бүтсөк ушундай конфликттер азыраак болот. Президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевич ушул маселе боюнча тапшырмаларды берди. Эми конечно, себеби ошол бул саясатта ушундай болот экен, болуп келген. Кээ бир адамдарга биздин ушинтип чек араны чечип атканыбыз, чек араларды чечип мамлекет ушундай оң түз жолго коюп аткандыгыбыз кээ бирлерди жакпай атат. Бул акыркы күндөрү коомчулуктун көңүл борборунда турган дал ошол Кемпирова суу сактагычы. Суу сактагыч 1978 жылы курулуп эксплуатацияга берилген. 2005 жылдан тартып дал ушул суу сактагычтын тегерегинде экологиялык көйгөй жаралган. Тагыраагы суу сактагычтагы суунун деңгээлинин көтөрүлүшүнө Кыргызстан тараптагы жерлердин нымдуулугу көбөйүп, айрым учурларда турак үйлөрдүн жер төлөөлөрүнө суу чыккан учурлар катталган. Ташкентте өткөн кеңешмеде дал ушул маселенин тегерегинде кызуу талкуу жүргөн. Башкы маселе дал ушул суу сактагычтын тегерегинде жашаган жарандардын коопсуздугу каралган. Натыйжада эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында суу сактагычтагы суунун деңгээлин 908 900 горизонталына түшүрүү жетишилген. Дал ушул кыргыз өзбек өкмөт аралык комиссиянын жыйыны боюнча төрага Камчыбек Ташиев өзгөн районунун тургундары менен болгон жолугушууда кеңири маалымат берди. Жер алмашуу аракеттеринде эки элдин тең кызыкчылыктары эске алынган. Ага ылайык Орто Токой суу сактагычынын айланасында жүргөн сүйлөшүүдө союздун тушунда коңшу өлкөнүн карамагына өтүп кеткен көксерек айылы 105 гектар жери менен Баястан участкасы 212 гектар жери менен кыргыз тараптын пайдасына чечилген. Буга чейин бир канча ирет талаш тартыш маселесин жаратып келген Үңкүр Тоо участкасы документалдуу түрдө Кыргызстан карамагына бекитилди. Ошол компроматты куруу маалында, союз маалында Өзбекстан менен Кыргызстанда чоң келишим болгон. Ошо келишимдердин бирөөсү биздин мына компроматты сол жагынан баягы Шахрихан сайдан кийин. Ошол эмеге бүргөндүгө чейин канал булар курушуп, ошол жерде биринчи 22 000 гектар, кийинки келишимде 8 000 гектар жерге суу чыгарып беришмек болгон. 8 000 гектар жерге суу чыгарып беришмек болгон. Бирок булар муну аткарышкан эмес. Ошол маалда жасалып, договорго кирип, бирок аткарбай калган, аткарбай койгон булардын талаптарды биз коюп кайрадан аткартып атабыз. Мына ошонун эсебинен биз айтып атабыз. 8 000 гектарды силер бизге суу чыгарып бербей койдуңар. Демек ошонун ордуна бизге 8 000 гектар жерди Кабасайдан бересиңер деп атабыз. Булар айтып атат. Биз 8 000 гектар жер силерден алган эмеспиз. Биз жөн эле суу чыгарып беребиз дегенбиз. Силердин эле жериңерге 8 000 бере албайбыз деп ошентип биз менен талаш тартыш болуп 2-3 күн алар менен өйдүлдүй болуп жакшы жаман айтышып отуруп акыры буларды биз көндүрдүк. Булар айтты, биз деле канал кылып берейли деди. Макул, ошондой кылбай кылган каналды азыр куруп берейли деди.
Анан биз өзүбүздү специалисттер менен сүйлөшсөк, азыр күндө ал жака каналды куруштун кереги жок экен, себеби дегенде ал маалда жер бош экен. Жер бош экен, ал маалда мүмкүнчүлүк бар экен, курса болот экен. Азыр жерлердин бардыгы жанагы зайыт болуп калган. Азыркы күндө каналды куруштун актуалдуулугу уже кетиптир. Так, ошондо курулса курулуп калат эле, азыр куруштун кереги жок экен. Ошондуктан булар айтат, биз каналды куруп беребиз дейт. Биз айтабыз, жок, бизге каналдын азыр кереги жок. Ошо каналдын ордуна бизге 8000 гектар жер бересиңер деп булар менен талашып, тартышып отуруп, акыр ошого көндүрдү. Себеби турганда, ошол жерде деле мына силерге окшогон ак көз, кара көз кыргыздын апалары, аталары өмүр бою силер айткандай ал жерде дагы кылымдардан бери ушу кыргыздар жашап келатат. Ошолордун көз жашын көрсөңөр, алардын ыйлап келип бизге жалынып, жалбарып суранганын, жаш келиндердин ыйлаганын көрсөңөр, силер дагы ушундай, мен ойлойм, ушундай кылат элеңер деп. Ошон үчүн 8000 гектар жерди биз ушул каналдын эсебинен, сол жээкте курулуучу каналдын эсебинен Гавасайдан 5 айылга кыштоо, жайыт кылып 5 айылга жерин алып берди. Кыргыз-өзбек чек араларын тактоодо тараптар Баткендин чечмесиндеги булак боюнча ортак пикир табалган эмес. Азырынча бул маселе ачык бойдон турат. Ташиев ошондой эле тажик тарап менен болгон сүйлөшүүлөр оор өтүп жатканын белгиледи. Бирок муну менен эле кошуналар менен кызматташуу токтоп туруп калган жок. Чектешкен аймактарда мурда жабылып кеткен бир катар чек ара бекеттеринин ишин кайрадан жанданмай болууда. Сохан кылыбына коридор берилбегенин төрага дагы бири да эскертти. Кээ бирлер айтып иришти, ошол жерден сокко коридор берипти, жерибизди берип түрдү. Андай эмес турганда. Андай эмес. Ал жерде азырынча КПП-ны, КПП деп коёт баягы. Өтүүчү өткөрмө пункттарын, өткөрмө пункттарын ачып койдук. Эч кандай жер, эч кандай жол эч ким берилген жок. Соо анклавына кайтпас жана өтүкчү деген биздин посттору ачуу. Посттору ачканда кандай болот? Ал жерде посттору ачканда урматтуу угандар, бул адамдардын гана өтүшү үчүн, адамдардын өтүшү үчүн, жеңил машинелердин гана өтүшү үчүн жана микроавтобустардын 20 местага чейин гана адамды отургузуп өткүзүш үчүн. Ал жерден грузовойлор өтпөй. Кара суун ачабыз. Ушу келишимге келдик. Кара сууда. Билесиңер, кара сууну жаап салган, бай көпүрлөрүн алып жаап салган. Кара сууну ачабыз. Экинчиден Бегабатта ачабыз, мына Сузактын Атабекбаев өкмөтүнөн. Бегабатта ачабыз. Андан келгендеги эле мына Ынтымакта ачабыз, кара суудан. Мына то есть эми Өзгөндү айланып өтүп, мына Куршакты айланып өтүп, мына бул жерде көрүп турасыздар канчалаган, чоңдогон, мындай көптөгөн мындай авариялар болуп атат, адамдарга зыян келип атат, машинелер жолго батпай кетти, кыйналып атат. Ошондо эгерде түз ачып кое турган болсок, мүмкүн ушул азыркы поток кичине бир азайып калат. Кичине азайып, жолдорубуз дагы бошоп калат. Андан сырткары Сейдикум. Сейдикум пунктун ачып атабыз, бул адамдар өтүш үчүн гана, мына Базар Коргондон тигил Аслан бабка туристтер барыш үчүн. Атайын кызматтын жетекчиси ошондой эле чек ара тилкелерин тактоо менен бирге сууну натыйжалуу пайдалануу боюнча бир катар ири долбоорлор иштелип жатканын белгиледи. Азыр 3 чоң проектини баштап атабыз. Биринчиси Лейлек районунда Козубалан суусунда Ак Тоок деген суу сактагыч курушубуз керек болуп атат. Эгерде ушул суу сактагычты кура турган болсок, Кочент шаары, мына алиге Гафуров шаары полностью алардын иче турган суусу почти 100% бизде түшүп атыптыр. Биз болсо ошолорго баарын агызып коюп, ун чыкпай өзүбүз талааларыбыз кургап жатат. Баткен облусунда дагы бир 2 чоң проектилер бар. Бул маселелер чечилгенче төрага өзгөн элинин суроо талабынын негизинде кемпироват суу сактагычына тийбей турганын, тагыраганын айланасында каралган жер алмашуу аракеттери токтотулганын билдирди. Баарын сезип турам, билип турам. Мен асмандан түшкөн же бир өмүр бою чоң болуп жүргөн адам эмесмин. Силердин араңарда өскөн, силерге окшогон дыйкандын 11 баланын арасында өскөн жигитмин. Так. Ошол менин атам дагы баягы бир бала айтып кетти го, атаңыз апаңыз деп. Менин атам дагы өмүр бою дыйкан болуп 11 баланы чеке пешне тери менен өстүргөн. Апам 11 баланы төрөп баатыр эне болгон. Ошондуктан мен аларга сөз тийгизгим келбейт. Ошон үчүн силердин оюңарды урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен билип сезип турам. Компроватты бербейбиз, ушул ойдон калсын деп атасыңар, туурабы?
Ем болуп турулайм. Эми болуп турулайм. Эми болуп турулайм. Токтоп турулайм. Эми болуп турулайм. Урматтуу эл жур. Макул. Мен ушул силердин куршап элинин куршап жергесинин ушул каалоосун биз четке кага албайбыз. Себеби? Себеби турганда биз силерге окшогон, силер шайлаган, силер алып келген Алла Тааламдын буйругу менен силер алып келген бийлик бизбиз. Биз асмандан түшкөн бийлик эмеспиз. Же биз болсо бир басып алган бийлик эмеспиз. Силер биз өзүңөр алып келгенсиңер. Ошондуктан урматтуу угандар, элдин талабы, элдин бүгүнкү күндөгү суроосу биз үчүн эң негизги талап. Кабыраватты бербейбиз дедиңерби? Кабыраватты бербейбиз. Эми кабыраватты бербеш үчүн утурулган. Кабыраватты мына мен макул болдум. Комиссиянын мамлекеттик комиссиянын төрагасы катары. Кабыраватты ушул бойдон калтырабыз. Азыр койдум. Кабыраваттын үстүнү жана граница кылып, граница кылып, ушул граница силердики деп Өзбекстан өткөзүп бербейбиз. Так. Эми калган иштерибизди биз Аксыда, Алабугада, Баткенде улан дебирейлиби? Же токтотпойлубу? Улан дебирейли, туурабы? Элдин өзүн аткарабызга ушунча элдин алдында убадасын берип атат. Мен ойлойм бул ишке ашат деп. Кемпироватты ушундай калтырганы элдин талабы ушул эле. Элдин талабын туура түшүнүп азыркы бийлик туура чечти деп ойлойм мен. Ийгилик болсун ушул бийликке дагы. Пикири эсептешкени болуп атат. Мен ошондо канаттанып кетип атам үйүмө. Жакшы нерсени бузуп коюш оңой эле. А жакшы нерсени жасаш өтө кыйын. Мен союздун адамымын, союзда иштегенмин, жетекчи болгонмун. Эми мен көрүп турам да муну. Азыр жаңы заманда да жашап атам. Кемпироват суу сактагычы Ош облусунун Өзгөн Кара суу, Жалал Абад облусунун Сузак району менен чектешет. Жалпы аянты 5737 гектарды ээлейт. Суу сактагычка суу Кара Дарыя жана Жазы дайраларына топтолот. Мунун 14% кыргыз тарап колдонуп келет. Ал арада дал ушул чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча кыргыз өзбек өкмөт аралык комиссиянын Өзбекстандагы курамынын 10-майда Бишкекке келүүсү күтүлүүдө. Миргүл Бокошова, Акжылай Башов, Осмон Улам Садыров, Алмас Сатаров, Ала Тоо 24, Ош облусу, Жума Кайрык.